Имплант түзөө процедурасынан кийин дарылоочу массаж жасайбыз. Дарылоочу массаждын ичинде бул чекиттик укалоо, башкача айтканда точечный массаж, түшүнүктүү болуш үчүн айта кетейин. Буну остеохондроз оорусунда жасайбыз. Баш оору, өнөкөт баш оору, алсыроо, булчуңдардын алсыз болушунда, ошондой эле муун ооруларында, дагы көп ошо омуртка менен байланыштуу ооруларда жасайбыз. Чекиттик массажды дарылоо үчүн эле эмес, профилактика үчүн да жасасак болот. Ошондой эле кичинекей балдарга бул массажды иммунитетти көтөрүш үчүн, булчуң этти чыңдаш үчүн жасасак болот. Ар бир адамдын организмине жараша убакыты канча процедураны канча жолу кайталаш керек, ошо ар бир адамдын өзүнчө индивидуальный болот. Көбүнчө биз 2 жумадан кийин, кээде 1 айдан кийин массажды жасайбыз. Массаж бир курсу 7 же 10 күн болот. Негизи ар бир оорунун бул себебин туура тапса, бардык ооруну айыктырса болот. Биз жардам берген бейтаптардын көпчүлүгү бул оорусунан айыгып, жакшы болуп кеткендер. Азырынча бизде нааразычылык жок. Бизде ошо балдардын оорулары, бул өнөкөт оорулар, ДЦП, дисплазия. Мында сөзсүз түрдө массажды комплекстүү леченияга кошуш керек. Себеби массаждын жана лечебный физкультуранын жардамы менен биз мышцаны кайра ордуна восстановление кылабыз да. Анан авариядан кийин же башка травмалардан же операциядан кийинки бул реабилитация деп коет, калыбына келтирүү организмди. Ошондо сөзсүз бул чекиттик массажды, деги эле ошо массаждын түрүн лимфодренажный, точечный массаж, ошону баарын колдонгон туура деп ойлойм. Себеби бул лечение кылганда бир эле, мисалы, консервативдүү эле эмес, бул комплексно кылыш керек да.